Ким өзүнүн жанын өлтүрсө, Аллах, бул тыюу салган нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ман катала нафсаху бишейин фид дунья", ким бул дүйнөдө өзүнүн жанын эмне менен кыйса, аззабаллаху бихи яумал кыяма, уззиба бихи яумал кыяма, кыяматта жанын эмне менен кыйса, ошону менен азапталат. Имам Муслим, имам Бухари риwаят кылган хадис. Урматтуу мусулман бир тууган, Кыргызстанга дагы жетип келди бул оюн. Кыргызстанда азыр тез таркалып, керек болсо, интернет аркылуу биздин келечек муунубуз, элибиздин желегин желбирете турган келечек муун, көзүбүздүн кареги болгон балдарыбыз, 10 000 бала катталыптыр. Бул оюн, урматтуу мусулман бир тууган, «Тихий дом» дейби, «Синий кит» дейби. Бүгүн бул оюнду балдарыңа ойнотпо. Балаңды жакшы көрүп, эгер уюлдук телефон алып берген болсоң, үйүңдө компьютер, интернет болсо, балаңа этият болгун. Жылдын башында бүгүн Кыргызстанда 15-16 жаш өспүрүм өзүнүн жанын кыйды. Бул эмне деген сөз, урматтуу мусулман бир тууган? Урматтуу мусулман бир тууган, бул «Тихий дом» деген же болбосо «Мени 4:20да ойготуп кой», «Разбуди меня 4:20» деп. Урматтуу мусулман бир тууган, бул оюнду ким, кайсы бир бала жөн эле ойноп көрөйүн деп кирсе, бул оюндан чыга албай калат экен. Күнүгө 4:20да туруп азгырат, ал анын айтканын аткарат. «Тамырыңды кес» дейт, «Бара жаткан машинанын алдынан чуркагын» дейт, «Өзүңдү таштагын» дейт. 50 күн ойногон бала өзүнүн жанын кыят, андан кутула албайт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, балдарыбыздын жаны кымбатпы биз үчүн? Балдарыбызга эмне тарбия берип жатабыз? Балдарыбыз эмнени ойноп жатат? Же балаңдан артыгыраак баалуу нерсең барбы? Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан хадис: "Кана фи ман кана каблакум ражулун бихи журух", силерден мурдагы коомдо бир адамдын денесинде жаракат бар экен. Фажазаа, жарасына чыдаган жок. Фахаза сиккина фаздара биха, кийин бычакты алып, ушул жарасын чоңураак кесип салды. Фама раqa дам хатта мат, кан агып, кан токтобостон өлдү. Кала Аллах таала, Аллах таала ошол өзүнүн жанын кыйган бендеге мындай деди: "Бадарани абди би нафси", бенде өзүнүн ажалын шашып, мен ала элек жанын алып койду. Харрамту алейхил жанна, ага бейишти арам кылдым дейт. Кээ бирлер айтат, бир башыга келген түйшүк проблемадан өлүм менен кутулам дейт. Бул азаптын башталуусу, кутулбайсың. Урматтуу мусулман бир тууган, акыретте жаныңды эмне менен кыйсаң, кыяматта ошону менен азапталасың. Эгер бийик этаждан таштасаң, кыяматта тозокто ошондой болосуң. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, балдарыбыздын, биздин көзүбүздүн кареги боло турган болсо, балдарыбызга итаят бололу, балдарыбызга иман ислам тарбиясын берели. Балдарыбыз эмне менен алек? Өзүнүн жаткан бөлмөсүндө эмнени көрүп жатат? Кайсы оюн ойноп жатат? Кимдер менен ойноп жатат? Урматтуу мусулман бир тууганым, балдар мойнубуздагы аманат. Куллукум раин ва куллукум масулун ан раияти, ар бириң бир жерде жетекчилик, башчылык кыласың, башчылык кылган жерге жооп бересиң. Көзүңдүн кареги болгон балдарыңа этият бол. Аллах сага аманат кылып берди. Бир тырмага жетпеген, баланын жытына жетпеген үй бүлөлөр бар. Аллах сага бериптир, балаңды көзүңдүн карегидей сактагын. Эң негизги иман, ислам, адеп менен тарбия кылгын. Акулу кавли хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып, өзүмдүн кемчилигиме, жамааттын кемчилигине кечирим сураймын. Тобонун, истигфардын кабыл боло турган кезинде, жериндесиңер. Кудай Таалага жалбарып, тобо кылгыла, истигфар айткыла.